Kreditke traktor alsa olou, kredit aram. Men misалы той өткөрсөm элдер кошумча кошот. Мен эгер ошол кошумчаны төлөй албай өлүп кетсем кандай болот? Ал кошумча сага белек. Той кылып туруп эч кимге барбай койсоң, бирөөгө сага доолай албайт. О сен өзүң карыз кылып алган. Жазып алып кайра апарып бериш керек. Өзүң кыйнаган. Той кылып алып кел, эч кимге барбай кой, болду, сеники халал. Алал окат. Ошондой кыл сен. Ошону эч ким алып келбей калат. Ошол тойго апара турган кошумча үчүн биздин тойлордун баракасы жок болот. Сен той кылдың, алып кел, сен жазып даярдап койдуң. Кийин камбагалчылык болуп калды. Бирде жигит төмүнөт, бирде жигит жөө жүрөт. Төмүнгөндө жигитти тегеректеп өл жүрөт, жөө жүргөндө жигитти келекелеп элгүлөт. Төмүнгөндө апардың, бирок жөө жүрүп калганда бир той кылып калды. Сага торпак алып келген 5000 сомдук. Сенде торпак эмес, тоок дагы жок азыр. Түнү менен 10 жолу каргыш айтып, эрте менен 50 жолу аны каргап, сөгүп, энең байтал деп. Анан бирөөдөн карыз кылып апарганда, карыз алганда катынын коşup сөгүп, сен той кылып атканда кошумча апаргандага бир кап каргыш апарып берип атасың. Ал жарыбайт да. Көрдүңбү? Ошон үчүн тойду милдет жок өткөрүш керек. Апарганыңды апардың, унут ошол жерден. Я апарба. Кийин алып келет деп күтө турган болсоң, анын кереги жок. Ошонусу менен кыргыз жарыбай жүрөт. Апарба, алып келбесин, той бер, жесин, кетсин, болду. Үйлөнөт, бала үйлөнөт бечара. Достор келген кошкон, кийин катын алса Орусиядагы кишинин кирин соруп, орустун ыштанын жууп жүргөн бечара жанагы сенин досуң сени сөгүп атып тыйынды берет. Сага сыр бербейт. Бирок ичине үйлөнбөй кое туруп, өлө бир нерсе деп, эне өзүнүн түтүлү бар да бир нерсени айтып, анан сен өзүң бактысыз болуп каласың. Ошон үчүн ошолордун бардыгынын кереги жок. Эмнеге каргыш алыш керек үйлөнүп атканда? Адам дуба алыш керек. Достор, эчтеке алып келбей келе, жөн эле келип жеп бер десең, бардыгы кой дейт, бирок ичинен Кудайга шүгүр, Кудай жалгасын, миң марта шүгүр деп, сага шүгүр айтып, рахмат айтып келет. Адамдар күлүп атканы чын экендигин далили бул. Мен бир анекдот айткан жерим жок. Чын айтып атам, ушу чындыкка айластан күлүп атасың деген сөз. Адам же ыйлайт, же күлүш керек болот.